прокуратурасы Украина тышишлер назирлигыны четел темсилчелерге ишгалетилген Ялтада кичирилечек иктисадий форумга бармага мүмкүн алганына акында билдирмеге чакыра. Бу акта Украина баш прокуратурасынын сайтында айтыла. Ресмий эжниби элитлернин форумда болунувы. Олардын тарафынан Русия ишгалчи режимынын кануний олорак сайламасы киби танылайжактыр. Бундан да кайры, Украина баш прокуратурасында вактынча ишгалетилген территорияга кырыш низамынын бузулувы үчүн месулият акында хатырлаталар. Кайд этилгени киби, БМТ баш ассамблеясы 14 сенеси марттын 27-синде кабыл этилген биянамесинде халкара севиеде танылган сынырлынын чечевесинде Украина топурак бүтүнлүгүнө таздиклай. Ведевлетлерни ярамада да статусунун дүнүшүвүнө танымак чакыра.